Мен Орто Арык айылынын тургуну Ботой уулу Ботой Тегин Зарылбек Осмон уулу. Бир топ жылдан бери ушул Жайыл баатыр атанын музейин көрөм деп, качан барып көрсөм деп ичимен ойлоп жүрчү элем. Мына бүгүн, 21-октябрда келип көрүп отурам. Абдан жакшы, жаман эмес. Бир топ өткөн кылымдардагы өзүбүздүн ата бабалардын өткөргөн, башынан өткөргөн жакшы жаман иштерин, кыйын кезеңдерин эстеп, баары менен тааныштык. Жакшы, жаман эмес. Кээ бир өткөн кылымдардагы ошо ата бабалардын башынан өткөргөн кыйынчылыктарды эстеп, ичиңен кейисиң. Ошол эми жок болуп кетпей, кыргыз эли уланып, мынтип дүркүрөп өсүп өнүп келатканыбызга кайра кубанабыз. Кийинки балдарыбыз андай кыйынчылыктарды көрбөй, жакшылыктын үстүндө болсо деп ичибизден тилек кылабыз, дуба кылабыз. Рахмат, рахмат.